Саламатсыздарбы. Эмесе ошондо программасы. Муфтий кармалгандан кийин айрым эксперттер эми диний тармактагы маселелер курчуп кетиши мүмкүн деп чочулаган. Бирок аалымдар кеңеши кечээ күнү муфтийдин милдетин аткаруучуну шайлады. Максат Ажы Токтомушевди сот үй камагына бошотту. Диний башкармалыктагы каржы маселелери болсо кадыресе текшериле баштады. Бүгүн мечиттерде жума намаз болуп өттү жана андан соң эч толкундуу болгон жок. Бул көрүнүш жаңы бийлик коомду дагы, белгилүү саясатчы ишмерлерди дагы өз айтканына оңой көндүрө аларын көрсөтөт. Күзүндө парламент спикерлери биринин артынан бири кызматтан өз ыктыяры менен чегингенин эле эстесе болот. Садыр Жапаров болсо кечээ күнү Алмаз Касымалиевке интервью берип жатып, катардан чыккан өлкөдө эч нерсе болгон жок деп айтты. Жаңы бийликтин дагы бир өзгөчөлүгү айтылган сынга дароо реакция жасап, мурда кабыл алган чечимдерин оңой эле өзгөртө аларында. Мурдагы жетекчилер көшөрүп, бир айтканын же жасаганын эч качан оңдобой келчү жана аны менен байланыштуу. Каталарын жашыруу максатында жаңы чечимдерди кабыл алганда маселе ого бетер татаалдашып кетчү. Садыр Жапаров болсо жөн гана таарынбагыла дейт. Эми таарынгандар таарынып турсун. Эгерде жок мурунку бийликтегилердин бир туугандары окшоп, балдары үй бүлөсү окшоп, коррупцияга малынып, баягы мамлекеттик кызматтарга, министрликтерге аралашып, ушинтсин десе, анда таарынса болот да. Күн аган эми таарыныштын кереги жок аган. Эми буган азыр таарынып турсун, бирок 1 жыл 2 жыл өткөндөн кийин туура кылыптыр дейт. Бийликтин дагы бир мүнөздүү өзгөчөлүгү сын көтөрө ала турганында. Көчө саясатчылардан тартып, юристтерге чейин бийликти кантип гана сындабайт, бирок бийлик күлүп гана коет кээде. Атамбаев байылы айрымдарды же камап салмак же жок дегенде сотко бермек. Жээнбековдун учурунда болсо бийлик ачык каршы аракет көрбөсө дагы тымызын иштерди жасачу. Жаңы бийлик болсо бир топ катуу сынга дуушар болууда. Бұл айтарым ушунда Садыр Жапаровду ушинтип ар кимди тилин угуп жүрө берсе, Садыр Жапаров алыс кетпейт, узабайт. Анга түртүп салат. Атамбаевди түрткөндөй, Батиевди түрткөндөй, жана Сооронбай Жээнбековду түрткөндөй түртүп салат дегенем. Атамбаевдин баардык баягы шопуру бар болчу, Илимжановдун. Эми Илимжанов ким болуп калды? Арзыбек Бурханов менен Искендер Гайыпкулов болуп калды. Пайда болуп жаткан маселелерге дагы жаңы бийлик жеңил жана жөнөкөй карайт. Кайсы бир иш оңунан чыкпай калдыбы? Маселе эмес, аны кайра баштан баштап чечип салабыз. Кимдир бирөө туура эмес сүйлөдүбү же туура эмес аракет көрдүбү? Көңүл бурбай да койсо болот. Көңүл буруп, аны катуу жазалап коюу да мүмкүн. Эки ыкма тең туура. Бирок жинге тийбей эле койгон жакшы. Баягы Чубак Ажы сыяктуу бул Максат Ажы дагы YouTube'да жүрбөйбү, сабак берет эмеспи? Суроо жоопторго берет дин тармагында. Ошол жерден бул эки жерден оозунан жаңылган экен. То есть баягы өзүнүн позициясынан жаңылган экен. Биздин салттуу динди айтпай тескери жакка үндөдүү деген талаптарды койгон экен. Кендей наразычылык тараптын койгон талабы ошо муфтийге сен туура эмес башкарып атасың динди дешти. Ошондуктан диний чөйрөдө дагы жөнөкөй жана оңой ыкма менен жаңы тартип орнотулушу мүмкүн деп божомолдосо болот. Башты көп оорутпай, маселенин бардык акы-чүкүсүн териштирип отурбай, жалпы жөнөкөй эрежелерди аткарбасаңар, силердин маселени биз өзүбүз жөнөкөй гана чечип салабыз. Ага жеткире десеңер, ойлонуп аракеттенгиле дегендей. Диний тармакта болсо өтө көп маселе топтошуп калган. Алар бири-бири менен чаташып, ар башка мазхабтар уда өмүр сүрө баштаган жана анын баарын түшүнүп, чечмелөө оңойго турмак эмес. Эгер бул маселенин баары оңой жана жөнөкөй чечиле баштаса, жаңы бийлик Атамбаев жана анын тарапташтары менен байланышкан маселени жөнөкөй чечип салган сыяктуу коомго дагы бир соопчулук кылмак. Атамбаевдин ой жүгүртүүсү өтө эле жөнөкөй болчу. Эми иштер андан да оңой жүргүзүлүп калышы толук ыктымал. Кеп ошондо саламаттаңыздар.